Гепарин дарысы, эноксапарин дарысынын дары каражаттары запасы жетиштүү бүгүнкү күндө. Ошондой эле жанагы пневмония болуп кетип атпайбы, ошол учурда колдоно турган 21 позициядагы антибиотиктер, микробторго каршы дары каражаттарыбыз жетиштүү. Булардын санын алып көрсөк, 5 миллиондон ашык таңгак антибиотиктерибиз бар. Ошого карабастан, биздин фармацевтикалык компанияларыбыз үзгүлтүксүз алып келип жатат. Жана ошондой эле температураны түшүрчү дарыларыбыз бар: ибупрофен, парацетамол. Бул дарылардын да саны жетиштүү. Жана парентералдык растворлор керек, алардын да саны жетиштүү. Рингер раствору жана физ раствор деп коебуз, мунун да саны жетиштүү болот. Жана антисекретордук жана антигипертензивный дарыларыбыз, аналгетиктерибиз, анестетиктерибиз, адреномиметиктерибиз, баардык дары каражаттары ушул күндө жетиштүү.